Мамлекеттик кеңешчи жетектеген казакстандык аналитикалык борборлордун жана медиа структуралардын өкүлдөрүнөн турган делегация Бейжиңдеги иш-чараларга жана жолугушууларга катышты. Сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө Ерлан Карин менен Кытайдын элдик саясий консультациялык кеңешинин бүткүл Кытайлык комитетинин төрагасы Ван Хунин, Кытай коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин үгүт бөлүмүнүн башчысы Ли Шулей, социалдык экономикалык жана маданий гуманитардык чөйрөлөрдө кызматташуунун негизги багыттарын, ошондой эле борбордук Азия-Кытай экинчи саммитине карата реформаларды жана пландаштырылган биргелешкен иш-чараларды талкуулашты. Мамлекеттик кеңешчи Кытайдын Коомдук илимдер академиясынын президенти менен да жолугушуу өткөрдү. Андан соң Ерлан Карин Кытай элдик университетинин мугалимдери жана студенттери үчүн лекция окуп, эки өлкөнүн аналитикалык борборлорунун биринчи форумунда сөз сүйлөдү. Ал эми казакстандык маалымат каражаттарынын жетекчилеринен турган делегация КРнын эң ири медиа корпорациясы аталган China Media Group'тун иши менен таанышып, өз ара аракеттенүү маселелерин талкуулашты.